Oktyabrдын 22 günü bizde göçkü жүрдü. Akçalı ayılının günçıgış tarafından. 72 bin kup göçkü düştü. 20 bin kupka jakın su toптoldu. Oşo güldü. Büt rayondan, oblasttan жетекчи gelişti. Gelgende uşu yerde şu жолдун көйгөйү боюнча söz boldu. Şunun tez aranın içinde pütürüp beri boyunca söz boldu. Oşonda devletkin начальниги üyede verip ketти. Men dedi bir sügünü baştayım no жол менен жүргөнгө мүмкүн эмес. Эмчесинин корутуусу чыгып жерге жолду жаптырган. Мына мына жолду салдырган апрелде баштаган. Мына 6 ай 7 ай болуп атат. Ушул жолдун сүрүп койгон боюнча талапка жооп берилбейт. Тар, кеңейтиш керек, шагыл төгүш керек. Ошолорун кылып койгондо дагы элибиз кыйналбайт эле. Мына ушунда айрыкча мына жаан чачым маалдарда элдерибиз көбүрөөк кыйналып атат да. Мен ушу Сокташ айылында жашайм. Көбүнчө ылдый түшкөндө ишип кыйналабыз. Анан коркобуз да эми Кудайдан тилеп отурабыз. Ушу тумоп чыккак оор сыркоодон тынч болсо экен деп. Жол болсо бүтпөйт. Бүткөндө дагы мындай чала бүткөн. Өткөндө машиналар кагышып кетишке аз калды да. Эми жолду же кеңейткен эмес. Мындай жамгыр чачында кыйналабыз. Же ылдый түшө албайбыз. Зарыгыш чыгып калат. Андай мындай болуп калат. Анда түшө албай калабыз. Жөө өтүшкө туура келет. Жөө өткөнгө көчкүдөн коркобуз. Же жол оңолбоду. Мынакта 1,5 миң калк жашайт. 1,5 миң калк жашайт. Жол деген күнү түнү өтүп турчу жол бу жер. Бу жолду жаап койсо биздин жашоо токтойт. Эң башка ход жок. Биз коргондун эле ичиндебиз. Карганы адырлар менен курчалуу бир эле ушул жол Жалал Абад шаарына алып түшө турган. Эми ушунча элдин 3 мектеп иштеп атат. 1,5 миң түтүн эл жашап атат. Бу жол күнү түнү тынбай турган жол. Эми МЧС апрелде баштаган бу жолду. Мына алыки ушул күнгө чейин бүтө элек, азыр ноябрь болуп калды. Şu жолду ачып бербесе биз так жактан өтүп элдер жөө өтүп атат. Андан ham коопсуздуу машина менен өткөндөн ham. Бу жолду оңдобосо биз кышта бу жолдо жүрүү деген каптал менен жүрүү өтө коркунучтуу.